Шаршенбеков, кыргыз элинин сыймыгы, дүйнөнүн чемпиону үйлөнүп жатат. Ушул Айхан аттуу сулуу кызды алып кетип. Тойубуз эч кынтыгы жок, кудай буюрса, биз күткөндөй бир жогорку деңгээлдеги тойлордон болсун. Бүгүн өзгөчө күн, бүгүн деген тарыхый күн. Карачы, тарых жараткан жигитибиз баш кошуп үйлөнүп жатат. Кудай буюрса, эми бактылуу болгула, бакыт каалайбыз. Той жакшы өтсүн. Ой, так, бисмилля, мындай кылабыз, мен кабыл алып турабыз, кудай жалгасын. Ай, баракелде, жакшы. Анан монтип карасам, кур келбей, карачы, өзгөчө мындай сонун гүлдөр менен келиптир. Эми жөн деле келсе, капа болбойт элек. Бул да болсо акылдуулук, эстүүлүк. Бул жерде, кымбаттуу меймандар, мына Жоламанды ушул даражага жеткизип, чоңойтуп өстүргөн апаларына бактылуу күнгө жетип отурасыздар. Мен бир эле сөз айтам: никеңер түбөлүктүү болсун, куш богуздар бекем болсун, бири бириңиздерге сүйүү менен мээримдин нуру төгүлүп турсун. Көөдөрүңүздөрдү сүйүүнүн актыгы күчөп, алдыда ак сүйүүңүздөрдөн динге, мекенге, элге, жерге кызмат кылган эр азаматтар төрөлсүн. Кадырман калың журт, туугандар, жаңы үйлөнүп жаткан жаштарды кудайым жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын деп, эки колду бийик көтөрүп, 10 секунд тынымсыз кол чаап коелучу. Жаштар бактылуу болсун! Бүгүн Айхандын күнү. Жашасын жаштар! Ура! Ошодо жол көргөзгөн инилери, бир туугандары, карап отургула, жигиттер. Кымбаттуу меймандар, туугандар, эми тоюбузду баштайлы. Төрдөн орун алган ата апаларды сыйлай албайм.